Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым жана ата энелер! Александр Сергеевич Пушкин атындагы мектеп гимназиясынын 1-В классынын алиппе майрамын ачууга уруксаат этиңиздер. Мен Абдрахманова Айнура. Убакыт учкан куш дегендей, жакында эле биринчи класстын босогосун аттап жаткан бөбөктөр бүгүн болсо минтип биринчи классты ийгиликтүү бүтүрүп, алиппе китеби менен коштошуп отурушат. Азыр баарыбыз бирге алиппе китеби менен коштошуп, майрамдык сабак өтөбүз. Сабактын максаттары: алиппе сабагынан алган билимибизди тереңдетип, жаттаган ырларды көркөм айтабыз, алган билимибизди турмушта пайдаланабыз, адептүү, тартиптүү, сылык балдардан болобуз. 1-В классында бардыгы 24 окуучу: тогуз бала, 15 кыз. Биринчи классты ийгиликтүү аяктап, сулуу жазганга, шаар окуганга, эсептерди чыгарып, маселени иштөөгө үйрөнүштү. Окуучулардын ырларын бирге угалык. Тентектерди таштадым, улууларды сыйынып, сыйыктуу болуп баштадым. Аракетчил досторго кенен ачам сырымды, жатка айтып бере алат жомок, макал, ырымды. Мени менен дос болгон мээнетимди көнө алат, сүрөтүмдүн маанисин түшүндүрүп бере алат. Көңүл коюп кызыгам мугалимдин сөзүнө, көп нерсени үйрөнүп, пайда табам өзүмө. Китебим беттериңе үңүлүп, ырларыңды жаттадым, айрыбай да булгабай карегимдей сактадым. Мектептеби, үйдөбү ынак болдум өзүңө, акылымды байыткан тымак болдуң сөзүмө. Алам деген сөздү алсак, А тамгадан башталат. Адам аны кааласа, акыл менен башкарат. Р тамгасы. Радио деген сөз р башталса айтылат, адио деп окуйбу, рны койсок кайчылап. Асман, асман, асман деп бат бат айтсам үч ирет, аты угулду Манастын, турган жерим титиреп. Мен Геркулес, Геркулес, адамдарды коргоочу, көздөгөн бир максатым жерге тынчтык орнотуу. Балчыл балдар бизчилеп, бачым, бачым баса албайт, борбор шаарым билимдин, б-сыз Бишкек аталбайт. Дептер эптер боло албайт, деңиз эңиз делинбейт, д-ны ээрчиген бул сөздөр д-дан такыр бөлүнбөйт. Айнура эже, алиппе майрамыңыз менен! Э тамгасы катышкан алиппеге, дептерге. Пекин шаары бар бекен, Кытай деген чет жерде? Ачкан сөздөргө кирет экен коёнум, жаңы жылда буйруса ёлкада боломун. Токотсо. Айнектерге чагылат ай, түндөсү жаркырайт. Ый тамгасы катышкан сайдагы суу шаркырайт. П тамгасы болбосо, пил деп атасмак, парталардын баардыгын артта кылып жазасмак. Саламатсызбы, Айнура эже! Мен сизге А тамганы айтып берем. А тамгасы баштаган ариптерди үйрөтөм, сөздөрдү шаар окутуп, сүйлөм түзүп сүйлөтөм. Соткам менен чалдым да, супер такси чакырдым. Стамбулга учам деп, самолетко шашылдым. Айнура эже, мен сизге Т тамгасын айтып берем. Төгө бойлоп турганда түп келишет затыма. Т тамгасы катышат Токтогул деген атыма. Улууларды урматтап, улуулардан ийменем, уятсызды жактырбайм, ушакты көп сүйлөгөн. Үксүйгөн бул үкүнү үстү жактан карадым, индикумдун жожосун үчкө чейин санадым. Ц тамгасы биринчи, төрткүл баарын билемин. Балпылдатып цементтен циркке дайым киремин. Ч тамгасы боломун. Чырбаш деген. Чырбаш деген чыр бала, чоң муштумду көрсөтөт, чыгарам дейт чатакты, чымчык атып бербесек. Мен көп деле чарчабайм, жок менин көп барам, айрым гана тамганын үнүн жумшак чыгарам. Эне деген сөз жазсам, э тамгадан баштаймын, эрктүү болуп чоңоюп, эне сүтүн актаймын. Айнура эже, мен Атаканова Айдана. Сизге чоң рахмат. Сиз биздин биринчи классыбызды жакшы бүтүрдүңүз. Биз сизди сыйлайбыз, урматтайбыз. Ырым, сизге менин ырымды айтып берейин. Табышмактын маанисин жандыруунун сыры бар. Ынта коюп бөбөгүм, алиппеден билим ал. Я тамганын сөздөрүн көбүрөөккө түйөмүн. Аяз кийим кийилсе, январь айын сүйөмүн. Саламатта калыңыз. Саламатта калыңыз. Болду. Биринчи В классынын өнөрлүү окуучуларынын ырларына, бийлерине көңүл буралык. Аспанға күнге сай болып, толықсып тұрар ай болып. Қыз бала күнге сай болып, толықсып тұрар ай болып. Қарақан көзді қасына, қарайсың көңілің жай болып. Қарақан көзді қасына, қарайсың көңілің жай болып. Қыз бала гүл, қыз бала жыр, қыз бала ертең ізгі ана бол. Менге, сенге қызғана біл. Қыз бала гүл, қыз бала жыр, қыз бала ертең ізгі ана бол. Менге, сенге қызғана біл. Жастықтың оты алаулап, көңілін алма жаралап. Жастықтың оты алаулап, көңілін алма жаралап. Қадірлей білсең, қыз бала, бақытты сонда бола алмақ. Қадірлей білсең, қыз бала, бақытты сонда бола алмақ. Қыз бала гүл, қыз бала жыр, қыз бала ертең ізгі ана бол. Менге, сенге қызғана біл. Қыз бала гүл, қыз бала жыр, қыз бала ертең ізгі ана бол. Менге, сенге қызғана біл. Алладан кийин кече бере, жан ата, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат бермесем, сүрөнсөң тирегим, калтырбас аязга, ызгарга, таянар коо аскары. Мен үчүн, жан ата, бийикти өзүңдөй болгону, ар качанга бийик көрөмүн мен башкада. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Ыр менен кабыл ал, даанышманы, кызыңдын сый урматы. Атакем, майкөлүм, асылым, эң мыкты уздаты. Энсек да кызына арадан, энсек жок бак орношум. Мен үчүн, жан ата, бийикти өзүңдөй болгону, ар качанга бийик көрөмүн. Мен башка да, менин атам, менин атам эң жакшы адам. Кыймыл менен сүйлөгөн кыргыз бийин үйрөнөм. Кызыталың өмүрдү кыз жигиттер бий менен. Кызыкты бул таппайсың кыдырсаң да дүйнөдөн. Атпай кыргыз бийлесин, арулантып сүйлөсүн. Жеңил болгун булуттай, жерге бутуң тийбесин. Байкап турган адамдар бали кыргыз бийлесин. Куштай канат кагалы, учпай кантип калалы? Бийге баарын чакырып, бир кумардан каналы. Жаркы күнгө теңелсин жаштыгыңдын жамалы. Атпай кыргыз бийлесин, арулантып дүйнөсүн. Жеңил болгун булуттай, жерге бутуң тийбесин. Байкап турган адамдар бали кыргыз бийлесин. Ай чыкты, карачы, айдан биз жаралдык. Ай нуру төгүлдү алтындай балалык. Ай нуру төгүлдү алтындай балалык. Күн чыкты, карачы, күндөн биз жаралдык. Күн нуру төгүлдү күмүштөй балалык. Күн нуру төгүлдү күмүштөй балалык. Асманда жылдыздар жылмайып карашат, анткени аларды тынчтыкты самгашат, анткени аларды тынчтыкты самгашат. Азыркы кезекте Манас айтуу. Эй, Манас, Манас болуп тур, Манас атка конуп тур. Улук жашын сураса, 12ге толуптур. Тору учарды миниптир, ок өтпөстү кийиптир. Ошол кезде Манастын урууларга тоо таппай, урушарга жоо таппай, атышарга ок таппай, кечерине чок таппай, зың зың этип кенебей, кара кытай манжулу кагышарга ой кылып калган экен. Кабылан бучкагына теңелбей, кытайдын кылган кордугу, кыйлар журттун кырганын эпак ойлоп билиптир, эй. Окуучулардын мугалимге арнаган ырлары. Эң алгачкы алиппемди барактаган, кесибин жандай сүйүп ардактаган, ал менин эң биринчи мугалимим. Билим ал, талыкпа деп жаркылдаган. Деп кага. Саламатсызбы, Айнура эже! Мен Атаканова Айдана. Мен сизге деген билим жөнүндө айтып берейин. Айтып берем. Китеп, кагаз, калемим бүгүн колго алайын. Билим жолун басууга деңгилденген баламын. Саламатта калыңыз. Саламатта калыңыз. Мына соңку сөзүңдү окуп азыр бүтөмүн. Эстен кетпес кымбатым, эң алгачкы китебим. Тулбас ылаң көкөктө жаңырат. Кандай эле, айтпайсыңбы? Булгаланып. Булгаланып. Акыркы барактан жабылат. Ак эле эгиздей кос алиппе китебин, сенден алган билимдин сапарына түшөмүн. Саттын өрү менин менен бебектер сулуу жазып көнүшөт. Акындар. Акындар ыр чиймелеп, терең ойго чөмүлөт. Мени менен текшерген, баа коюучу тептерге жазуучулар жазышат чыгарма же эскертме. Алиптердин бардыгын так жазганды үйрөндүм. Муундардан сөз жасап, сөздөн түзөт сүйлөмдү. Унутулбас ырларың көкүрөктө жаңырат, булгаланып, акыркы барактарың жабылат. Окуучулардын жана ата энелердин каалоо тилектери. Саламатсызбы, Айнура эже! Биз сизди абдан жакшы көрөбүз. Сиз бизди окутканыңызга, билим бергениңизге чоң рахмат. Саламатсызбы, Айнура эже! Майрамыңыздар менен! Алиппе, бүт баарыңарга алиппе майрамыңыздар менен! Мен биринчи классты бүтүп атканыма аябай кубанып атам. Саламатсыңарбы, балдар! Кандайсыңар? Окууңарды кандай бүтүрдүңөр, жакшыбы? Айнура эже, кандайсың? Окуу жылыңарды бүтүрүшүңөр менен. Ошо, рахмат силерге, ыраазыбыз. Балдарды жакшы тарбия берип, жакшы окуттуңар. Ошо окуткан балдарыңардын үзүрүн көргүлө. Кийин жакшы баланча эжей окутту эле деген жакшы сөздөрдү угуп дегендей, ошо балдардын келечеги кең болсун, ыймандуу балдардан болуп чыксын. Ошо жалпы ата энелерге да салам айтам. Баарыңар саламатта болгула. Ошо күзүндө баарыбыз түгөйүбүз менен күзүндө кездешкендей бололу. Бул оор сыркоодон аман эсен чыгалы. Ошо ден соолукта болгула, каникулду жакшы өткөзгүлө, балдар. Жакшы эс алгыла, эми саламатта калгыла. Айнура, ден соолуктарың жакшыбы? Биринчи классты бүтүрүп бергениңе чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ар дайым жакшылыктар токтогул дүйнөдө эмне жакшылык болсо, баарын каалайм. Урматтуу биринчи класстын ата энелери, силерге дагы ийгилик! Балдарыңыз биринчи классты өйдө болуп бүтүрүп атышат. Эми экинчи класста көрүшкөнчө, баарыңарга ысык салам. Саламатсыңбы, Айнура! Мына көз ачып жумганча биринчи классты дагы бүтүрдүң. Сага чын ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай каалайм. Действительно, мына биринчи классты бүтүштү, аябай эмгегиңди бердиң балдарга, сага чоң рахмат. Эмне дейбиз эми, баардык эле эне аталар ушу мен айткан. Унутулбас ырларың көкүрөктө жаңырат. Кандай эле, айтпайсыңбы? Булгаланып. Булгаланып, акыркы барактарың жабылат. Мектеп директору Гүлайым Токоновна Жаанбаева куттуктайт. Саламатсыңарбы, биринчи В, биринчи Г, биринчи Д классынын окуучулары, кымбаттуу ата энелер, кымбаттуу класс жетекчилер! Баардыгыңарды алиппе майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошондой эле биринчи классты бүтүрүү аземи менен да чын жүрөктөн куттуктап кетемин. Кымбаттуу окуучулар, мына бир нече убакыттан мурда эле ушул биринчи класска келип. Парта, биринчи жолу партага отуруп, эжеңер менен А деген тамганы таанып, жазып үйрөнө баштадыңар эле. Азыр болсо шаар окуганды үйрөндүңөр, жазганды үйрөндүңөр, санаганды үйрөнүп, мына биринчи классты бүтүрдүңөр. Силерге чын ден соолук каалаймын, узун өмүр каалаймын. Эртеңки балдардын коргоо күнү менен да чын жүрөктөн куттуктаймын. Силердин бактылуу балалыгыңар ачык асмандын, жаркырап тийген күндүн астында өтүшүнө тилектешмин. Дайыма бар болгула, аман болгула, ата энеңер менен бирге болгула. Ошондой эле быйылкы окуу жылынын төртүнчү чейрегин республикалык кырдаалга жараша онлайн, аралыктан окудук. Биринчи класстар абдан активдүүлүктү көрсөттүңөр, мыкты билим алдыңар деп мен ишенемин. Буга силердин ата энеңер, кымбаттуу ата энелер, силердин эмгегиңер зор, абдан жакшы, жогорку деңгээлде жардам бердиңер, дайыма балдарыңар менен бирге кайтарым байланышты түзүп жаттыңар. Силерге ден соолук, ийгилик, балдарыңар дайыма сүйүнүч тартуулап, силерди кубантып, өз балдарыңар менен, неберелериңер бирге болушуңарга тилектешмин. Ал эми класс жетекчилерге, баардыгы жаш мугалимдер, баардыгыңарга ийгилик, ден соолук, келечекте мыкты мыкты мугалимдерден болосуңар деп мен ишенемин. Дагы бир жолу майрамыңар кут болсун! Мына ошентип алиппе майрамы дагы соңуна келип жетти. Ата энелер, менин сүйүктүү окуучуларым, баардыгыңарга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалаймын. Окуучуларым, силерге ийгилик, окууларыңарды жалаң 5 деген баага окугула, мугалимиңерди, ата энеңерди сыймыктанткан балдардан болуп чоңойгула. Жайкы мезгилде, каникулда сабактарыңарды унутпай, жакшы окуп, жаңы окуу жылына даярдык көрүп келгиле.